Экономить этебиз, акча салдык. Мына, биздин балансыбыз 20 доллар болду. Эми задание аткарабыз. Задание аткарыш үчүн «Mission» деген жерге киребиз. Бул жерден задание аткарабыз. Бир, бул жерде басабыз. Эки, үч. Үч задание аткардык. Эми биздин балансыбыздагы акчаны чыгарууга коебуз. Чыгарыш үчүн «Withdraw» деген жерди басып, бул жерге 1.98 деп жаздым. Бул жерге USDT TRC20нын адресин, анан бул жерге алты цифралуу паролду жаздым. Башында регистрация болуп атканда коебуз. Анан «Confirm» ду басабыз. Акчаны чыгарууга койдук, достор. Акчаны көрүш үчүн бул жерди басабыз. Бул жерди басып, акчаны чыгарууга койдук. Биздин акчабыз келип түштү, келип түштү. Бир обновить этебиз. 308 бар болчу, балансыбыз 310 доллар болуп калды. 198 доллар биздин балансыбызга келип түштү. 173 сом болот экен. Ушул сайттан акчабыз чыкты, достор. Эми VIP деген бөлүмгө киребиз. Кирип, VIPтер боюнча тааныштырып кетейин. 10 доллар бонус берди. Үстүнө 10 доллар салып, 20 долларга VIP алдым. Дагы 198 доллар чыгарып алдым. VIP нөлдө деле иштесеңиздер болот, акча салбай. Мына, бул жерден 0.15тен күнүнө. VIP эки 70 доллар экен. Ушунда 60 доллар салып, күнүнө 12 доллардан иштесеңиздер болот. VIP үч 170 доллар экен. 160 доллар салып, күнүнө 31.98ден иштесеңиздер болот. VIP төрт 590. Ошондо 580 салып, 115 доллардан иштесеңиздер болот. Калган VIPтер дагы ушундай. Кошумча реферальный ссылка аркылуу акча тапсаңыздар болот. Бул жерден ссылканы аласыздар. Ушул аркылуу адам чакырсаңыздар, үч уровень менен төлөп берет. Биринчи уровеньде 8, экинчи уровеньден 5, үчүнчү уровеньден 3% түшүп турат. Жалпысынан сайт ушундай, достор. Бул жака акча салып иштеш керек. Мен дайыма эле риск бар экенин айтып жатам. Риск бар деп. Бул жакта каалагандар иштейт, каалабасаңыздар, эч ким сиздерди мажбурлабайт. Ошон үчүн комментарий жазып атканда этият болуп жазыңыздар, себеби ар ким өзүнүн каалаганында иштейт. Кааласа салат акча, кааласа салбайт. Мен риск бар экенин ар бир сайтта эскертип жатам. Ошондуктан риск бар экенин эске алып, анан ашыкча акчаңыздар болсо гана салып иштесеңиздер болот. Мен 10 доллар бонус берди. 10 доллардын үстүнө 10 доллар салып, 191 доллар 98 цент акча чыгарып алдым. Акчасы түштү, анын баарын көрсөтүп.